Чоочун аялдарды кароо арам. Көздү сактайлы, бузукулуктардан алыстайлы. Аллах Таала ыйык Куранда эркектерге буйруган: «Кул лил муъминин ягуззу мин абсарихим ва яхфазу фуружахум». Ыймандуу эркектерге айткын, ар кайсы аялдарды карай берүүдөн көздөрүн сактап, уяттуу жерлерин бузукулуктардан сакташсын. Залика азка лахум, инналлаха хабирун бима яснаун. Бул алардын өздөрү үчүн абдан жакшы. Чындыгында Аллах алардын кылган иш аракеттеринин баарынан кабардар. Нур сүрөсү, 30-аят. Акыйкатта азыркы күндө интернеттен, көчөдөн көздү күнөөдөн сактоо зарыл экендиги эстен чыгып бараткандай. Адамдар өзүнө адал эмес аялдарды айбанча карай берүүдөн тыйылбай калды. Ошондуктан Аллах Таала ыйман келтирген мусулман эркектерге кайрылып, эскертип айтат: ар кайсы аялдарды карай берүүдөн көздөрүн сакташсын деп буйруйт. Аллахка баш ийели, Аллахка моюн сунайлы. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.